Урматтуу замандаштарым, мекендештерим, кесиптештерим! Кечээ кырчындай өмүр кыйылды. Башкабыз эмне, бүгүн дүң болобуз, эртеге дым болобуз, аркы күнү тим болобуз. Кыргызда бир сөз бар: «Атам десе дедирсин, ботом дедирбесин», — деп. Байкуш апасы менен атасы эмне болду ошол кыздын? Болгондо дагы жалгыз кыз экен. Бул өзүнчө көйгөй. Мен ойлондурганым таптакыр башка. Азыр ким айыптуу десе, чекеден айыптууну табабыз: милиция айыптуу, прокурор айыптуу, атасы айыптуу, апасы айыптуу, жаш балдар айыптуу. Биз айсбергдин үстүн гана көрүп атабыз, астын көрбөй атабыз. Бизге көрүнгөнү бир аз гана проблема. Бул аппендицит. Ден соолуктагы проблема акыры бир жерден дөмпөйүп чыккандай симптому гана. Эгерде өлтүргөндөр кайра кайра кылмыш кылып түрмөгө түшкөн рецидивисттер болсо, мен макул дейт элем, мындай көнүп калган акмактар экен, жүрөгү кара адам кейпиндеги айбан шайтан деп. Эгерде Чикатилого окшогон тиш каккан какпаш болсо да мейли эле. Жап жаш балдарыбыз, 20дан 30га жете элек, үйлөнө элек бойдок балдарыбыз. Мына биздин келечегибиз деген, Кыргызстан эстафетасын алат деген, аманат улап кетет деген, мурас кылып калтыра турган өлкөбүздү жигит кыздар ошолор. Ушуну кантип ойлонбойбуз? Ошон үчүн, урматтуу мекендештерим, замандаштарым, муну бир талкуулап албасак болбойт. Ким күнөөлүү? Бирөөнү айыптап коюш оңой эле. Өзү ушундай бир айыбыбыз, биздин бир өзгөчөлүгүбүз бар: жыгылып калсак, тепкичти күнөөлөйбүз же карды күнөөлөйбүз же музду күнөөлөйбүз. Ар бирибиз өзүбүзгө жоопкерчиликти алалы. Биринчи коом, баардыгыбыз күнөөлүүбүз. Эмне себептен дегенде, байкаңыздар: «Мен достумдан коркпойм, — дейт, — ашып барса сатып кетет», — дейт. «Душмандан коркпойм, ашып барса атып кетет», — дейт. «Мен кош көңүлдөн кайдыгерлерден корком, ошолор бар үчүн аткандар бар, саткандар бар», — дейт. Ошол кыз кыйкырып баратса керек эле, жөн эле кетпесе керек эле. Бизге баары бир, кыйкырып атабы, жардам сурап атабы, «Өлбө, жаным, өлбө, өзүмдүн көзүм көрбөсөм, аркамды келип карышкыр жей берсин» деген психология менен жашап калдык. Ошон үчүн кош көңүл болбойлу. Бул биринчиден. Экинчиден, балдарыбыз чындыгында кароосуз калды. Түз мааниде да, кыйыр мааниде дагы ушундай. Кечээ маалымат берилиптир биздин социалдык комитеттин төрайымына: Кыргызстанда 80 000ден 100 000ге чейин жаш балдар ата энеси миграцияда, же кошунасына таштап кеткен, же атасына, же таякесине, же аяштарына таштап кеткен. Өзүңө керек эмес бала эч кимге керек эмес. Өзүң күйбөгөн балага башка бирөө эч качан күйбөйт. Балким, багып атасың, бирок «Атты бак, итти бак, балаңа тарбия бер» деген сөз бар, балаңа мээрим бер деген сөз бар. Кийим берип, машина алып берип, белек берип, ачка берип, анан багып атабыз деп атабыз. Ал багуу эмес, балага мээрим жетпей атат. Ошо мээрим жетпегендер кийин мээрим көрсөтпөйт экен. Балким, кылмыш кылган балдардын бир чоң айыбы ошол жерде. Свет эмне үчүн жанды десе, көпчүлүк ойлойбуз, лампа жанды, ошон үчүн жанды. Жок, лампа өзү жанбайт, токко уланган. Анализдин экинчи деңгээли ошол. А ток барып Токтогулдан башталат, ГЭСтен башталат. Анализдин түпкүрү ошондо. Биз түбүн карашыбыз керек. Бир убакта Томас Эдисон деген адам чыгып, ошол токту ойлоп таптыр, элге жеткириштин жолун ойлоп таптыр. Ошон үчүн ток менен бүгүн жашап атабыз. Түпкү негиз ошондо. Биз бул маселени үстүртөн эмес, берекелерим, түпкүрүнөн карашыбыз керек. Дагы бир маселе. Эми караңыздар, биз үйдө болсок деле балдарга көңүл бөлбөй калдык. Түнү менен Ошко тойго барып, анан кайра келгенге убакыт табабыз. Отуруштун 30 түрү бар: тууган отуруш, бажы отуруш, классташ отуруш, дос отуруш. Бильярдка барып атабыз, футболго барып атабыз, өтүбүз айрылгыча аш жеп атабыз, бирок балдарга убакыт бербей атабыз. Үйдө отурсак дагы же сотка көрөбүз, же телевизор көрөбүз. Апалар сериал көрөт, аларга Кемаль маанилүүрөөк. А биз болсо UFC көрөбүз же футбол көрөбүз. Балаң жаныңа келсе, «Бар, китеп оку, ойно». Бир суроо берсе, айтасың: «Башымды ооруп, ансы эле чарчап келдим», — деп. Балабыз жаныбызда туруп кароосуз калып атат. Ошон үчүн биз дагы күнөөлүүбүз. Кимибиз кыйратып тарбия берип атабыз? Дайыма айтабыз: биз жакшы чыктык, балдар жаман чыгып калды. Биз жакшы чыгып калсак эгерде, бул биздин мээнет эмес, биздин аталардын мээнети. Азыркы муун жаман чыкса, ал биздин кемчилдигибиз, биздин күнөөбүз. Кийинки маселе. Караңыздар, тирүүлөө жетимдер абдан көп болуп баратат. Эми дагы бир нерсе бар, мыкаачылыкты пропагандалап атабыз. Кинолорду караңыз, же атмай, же өлтүрмөй, же соймой, же уурдамай, же талкаламай. Ошондой кинолор аябай көп. Мурда спортсмен десе, 100 метрге чуркагандар түшүнөт элек, волейболисттер түшүнөт элек. Азыр мен жеңил атлетика менен машыгам, спортсмен десең, күлөт. Азыр спорт деген бул ММА болуп калды, бой без правил. Биз илгери мушташат элек, атаандаштын мурду канаса, барып кошо жуушат элең, болду эми деп. Азыр жыгылып калган адамды бетке тепмей, башка чапмай, ошондой тарбия менен өсүп атабыз. ММА дегендин тарбиясынын теги, түбү ошол. Советтер Союзу мындайга тыюу салып, туура эле кылган. Ошон үчүн балдарга зомбулукту аябай эле рекламалап атабыз. Кийинкиси, уятсыздыкты рекламалап атабыз. Кайсыл кинону кара, кайненең менен көрө албайсың, атаң менен көрө албайсың, досуң менен көрө албайсың, керек болсо аялың менен көрө албайсың. Биздин адепке төп келбеген жарым жылаңгач эпизоддор аябай көп. Ошону каякта карап отурабыз? Телеканалдардан баймабай берет. Баланын колуна сотканы карматып койдук, сен эмес, сотка тарбиялап атат. Кулагына топтогон ыйманы көзү менен бат эле чыгып кетип атат. Ошон үчүн бул жагына да көңүл бөлөлү. Идеология деген мамлекеттик кат чегин институтту киргиздик. Кана ошол идеология? Кийинкиси, көздөгү нерсе көңүлгө өтөт дейт, тилдеги нерсе дилге өтөт дейт. Биздин блогерлердин жазгандары да жалаң негатив. Жаңылыктарды ачсаң, жашагың келбей калат. Ошонун баардыгы адамдын дилине, рухуна, тарбиясына, ыйманына таасир этип атат. Ошонун акыбети кечээги өлтүрүү. Мен бир болсом эле дейт элем. Биринчи Бурулайдын окуясы болду, кийин Айзаданын окуясы болду, кечээ 13 жашар кыздын окуясын көрдүк, бүгүн болсо мына бул катарма катар болгондо жөн эмес, бул системалуу проблема. Баардыгыбыз чара көрбөсөк, жөн эле бирөөнү айыптап коюп отура бербей, эртеге кеч болуп калат. Биздин эң чоң байлыгыбыз адам. Азыр Кумтөрдү айтып атабыз. Кумтөр бул болгон алтын. Алтын кен бир күнү түгөнөт, адам кенч, кенч эч качан түгөнбөйт. Биздин кенч деген адамдарыбыз адам кейпиндеги шайтан, айбан, жырткыч болуп атса, анан эмне кылалы? Кийинки маселе, культ криминала. Азыр Айтматов болом дебейт, авторитет болом дейт, зор болом дебейт, вор болом деп атат. Эмнеге азыр криминалдын авторитети күчтүү? Себеби сотторуң паракор, алмай жемей, адилеттүүлүк таппай келет. Мына депутаттар отурабыз, 80-90% адилеттүүлүк таппагандар. Ошон үчүн тигилерге барат, анча мынча маселесин чечтирип алып. Жаш балдарга барсаң, мен криминал болом, кийин положениясы болом. Бул эмне деген тарбия? Бул келечеги жок тарбия. Руханий жактан өсөлү, интеллектуалдык жактан өсөлү, а биз болсо бир гана физикалык жакты карап атабыз. Бул багытта иштебесек болбойт. Кантип иштейбиз? Бул баардыгыбыздын ишибиз. Кийинкиси, эми кылмышка жараша жаза керек да. Гуманизация деп өлүм жазасын жок кылып койдук. Гуманизациянын аягы ушу болуп атат: гумансыздар келип гумандууларды өлтүрүп атат. Кээ бир адамдар бар, өлүмдөн башка эчтекеден коркпойт. Коррупция бар өлкөдө, жазаңдан да коркпойт. Бүгүн 15 жылга кесилет, 3 жылдан кийин карасаң, эркиндикте жүргөн болот. Биз кесилгенин карайбыз, ошо менен унутуп калабыз. Өзүбүз бир баё элбиз. 3 жылдан кийин чыгып алып да каалаганын кылат. Рецидивисттер ошондой. Түрмө адамды оңдобойт. Майда ууру кирсе, ал жакта чоң уруулар менен отуруп, уурулуктун түрлөрүн үйрөнүп чыгат. Анча мынча тоок өлтүргөндөр ал жака кирип, киши өлтүргөндөр менен сүйлөшүп отуруп, ошолордон жугуп чыгып атат. Сапаты окшот деп коет. Ооматы окшот ырыс жугушат, жаман сыпат да жугушат. Ошон үчүн чөйрөңдү кара деп бекер айтпайт кыргыз эли. Өлүм жазасын киргизиш керек. Өлүм жазасын киргизиш керек. Башка жолу жок. Мындайлар өлүмдөн гана коркпосо, башкаңдан коркпойт. Азыр деле балким үмүт кылып отурат. Эл унутуп калсын, эртең бүрсүгүнү чыгарып алабыз деп. Кийинки дагы маселе, техникалык жабдык. Дастан Бекеш туура айтып атат. Мобильное приложение керек. Эмне үчүн безопасный город деген бар, анан безопасный айыл деген жок? Мына жерден келгендердин 80-90% айылдыктар. Кечээги проблема дагы айылда болду. Бизге жеткен ушул да, жетпеген мындай кылмыштар канча болуп атат, ошону бир ойлоп көрбөйлүбү? Азыр Сурабалдиева айтты бул жакта. Эгер иш козголсо дагы, бир 30%ке жетпеген сотко иштет экен деп. Калгандары баягы эле баягынын таягы, кимдин таасири күч болсо, ошол акча менен, бийлик менен, тааныш менен чечип коюп атат. Анан ыйман сабагы десем, көз боемочулук кылып туруп, диндерди таануу тарыхын киргизип коюптур. Айланайын, манихеизмдин, шаманизмдин тарыхынын сага эмне кереги бар? Буддизм качан болгон? Анан жанагы дагы эмне деп коет, христианство качан келди эле, анан качан исламга өттүк? Бул тарыхты бизге эмне кереги бар? Балдар улууга урмат, кичүүгө ызат. Өзгөчө аял затына сый урмат деген бир сабак керек окшойт. Адеп сабагы, ыйман сабагы. Бирөөнүн кызына бир кумар менен караштан мурда, менин да ушундай кызым болот, Кудай буюрса. Менин апам да бирөөнүн кызы, тайжем да бирөөнүн кызы, эжем да бирөөнүн кызы, бул да ошондой эле бирөөнүн кызы деген бир сезим менен караңгы үйрөтпөсөк, такыр болбой баратабыз. Ошон үчүн кыргыз айтат, кызды сыйлабаган кедей болот деп биздин аталар айтчу эле. 18 жыл үйүндө конок, кызды сыйлап кой, урматтап кой, эч убакта тил тийгизбе, кийин жарбай каласың, арбай каласың деген сөздөрдү айтат эле. Ушул нерсе, ушул тарбия мамлекеттик деңгээлде болбосо, мына келип аягы ушундай болуп атат. Берекелерим, чечкиндүү бололу, ынтымактуу бололу. Чындап парламенттин таасири азайып баратса, өзүбүз күнөөлүүбүз. Бир жакадан баш чыгаралы, бир жеңден кол чыгаралы. Анан азыр эсептешпей аткан мен деген өкмөттүн мүчөлөрү ошондо эсептешет. Ичибиз да таза болсун, ишибиз да таза болсун. Апасына, атасына көңүл айтам. Бир нерсе болсо дейт, капа болбой, таарынба дейт, тыянак чыгар дейт, тыянак чыгаралы. Бар бол, кыргызым, жаратканым жар болсун. Рахмат, рахмат, Нуржигит Кадырбекович, туура айттыңыз. Кыргызда «Кыздын чачулук, кыз сыйлабас макулук» дейт. Бул маселелерди биз карап чыктык, кийинки күн тартибине коебуз. Албетте, коомубуздун тарбиясы үй бүлөлүк тарбиядан түздөн түз байланышкан. Ошондуктан ошону менен кошо мамлекеттик саясат, мыйзам, баардыгы бир комплекстүү иш чара карап чыгышыбыз керек. Толугу менен колдойбуз. Кийинки жумадан бул маселени толугу менен карап чыгабыз.